Чүм телефон номери 0772 43 15 60. Кайталайм: 0772 43 15 60. Степ канча экен эле? Баасы жазылбаптыр. Так. О. Краун. Toyota Crown. Majesty болуш керек. Козуна. Гибрид 2009, 35, 13 миң доллар. Toyota Crown. Жабык экен. Мына, көрүп коюңуздар. Honda CR-V 3, ушуну көрсөтүп коелу. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка автомат, 14 миң доллар. Так. Баасы такталган Фиттерди көрсөтө беребиз. Мод жаз экен. 2006, 1.3. Мына, баасын жазып койгон жакшы ээси. 530 миң сом, коробка механика. Ушундай. Аккорд канча болуп атат экен? 10 миң доллар кеми бар. Аккорд 8, 2008, 2.4, 10 миң доллар кеми бар. 779 82 82 87, 2.4, американец экен анда бу. Антизанос, круиз контроль, мульти баскычтар бар, рулю кожа. Мынакей негизги, так, могулары электро күзгүдө, кожа ткань комбинированный отургучтары. Фит сурап көрөлүчү таксырдын. Ассаламу алейкум, канча деп атасыз, таксыр? 450 миң сом. 2002, 1.3. Россия темир номеринде. Ушунун жанында дагы бир Фит. Так, ушундай. 2003, 1.3, 550 миң сом. Бул Кыргызстан номери. Спойлер бар, ресайл стоп фонарлар. Бу таксырдын сурап көрөлүчү. Фит канча деп атасыздар? 480, 1.5 дейт. Планшет бар экен, монитор. Android кармайт да? 480 миң, 2003, 1.5. Россия темир номеринде бул дагы. Дагы бир Фит, Россия номер, темир номеринде. 2001, 1.3, 450 миң сом. 509, 17, 14, 62 номеринде. Кәдімгі көшеде жашайт келди мурун. Россияга кетип калып, кайра келип. Жаз канча болуп атат экен? 600 кеми бар. 600 миң кеми бар. 2007, 1.4, механика. С класс канча болуп атат экен? Баасы 480. 202 кузовта Mercedes-Benz С класс. Люк бар. 1998, 2.4, коробка автомат. Бул дагы кожа кездеме, Комбинацияланган, отургучтары элеганс комплектацияда. Toyota Camry, 30 кузов, фара линзада экен. 2003, 2.4 бензин. 10,5 миң долларбы же 10 миң долларбы, ушундай экен. Жакшы. Степ канча болуп атат экен? 12,5. 2005, родная краска, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Такси болгон эмеспи? Такси болгонбу? Такси болгон эмес экен. Планшет, пробег 190 миң канча дагы болгон дейт. Такси болгон эмес деп атат. 771 120 404 номеринде. Honda Fit, Россия темир номеринде, 2004, 1.3, 450 миң сом. Toyota Camry, 35 кузов. Жок, 30 эле кузов болуш керек бул. Туманниктер 35 болуп калыптыр. 2003, 700 миң сом. Кара кожа. Аки ушундай так. Fit 2 канча болуп атат экен? Баасы 700 миң. Салон көрсөтүп коеюн, монитор бар. Заводской банкы? Заводской. Так, рулю кожа, электро күзгүлөр, жыйылуусу менен кошо, айдоочуда чыканак тирегичи бар. 2011, 1.3, 700 миң дедиңерби? Россиябы? Абхазия экен. Абхазия 700 миң сом дейт. Бул жерде дагы бир джаз турат, ушуну көрсөтөйүнчү. Honda Jazz, 2003, 1.3 механика, 650 миң сом. 551 11 42 22 номеринде ээси. Мо Fit'ти көрсөтөйүн. 2003, 1.3, 500 миң сом. Кыргызстан номеринде. Болду. Биз да ушуну менен видеону Corolla'ны? Toyota Corolla. Коробка механика, планшет бар, монитор, корректировка фар 5 режимде, электрокүзгүлөр. Тез арада сатыш керек экен. 2008, 1.4. Баасы канча болду? 600 миң сом кеми бар дейт. Дагы түшүп берем дейт. Азыр так, Honda Accord 7, 2006, 2, 630 миң сом, механика. Так, мына жерде джаз экен, а ушул джазбы? Honda Jazz, вариатор, 1.4, 2006, 750 миң сом кеми бар. Машина KG каналы. Алды. Так, мына жерде 4 ВД Fit турат экен, 4 ВД Fit. 2004, 1.5, баасы жазылган эмес. 4 ВД өтө сейрек кездешет. Көрүп коюңуздар, ушундай Fit бар. Так, мына жерде Spada турат. Жок, 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, 10 700 доллар. Кара экен, кара түстө оформление болгон отуруштары. Ушундай степ. Пробеги канча болуп калган? 262 000 километр. Ушун менен бүгүнкү жалпы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Чоң видео кылып чыгарган аракет жасадык. Жыйынтыктайын десем эле, мына дагы көз күйдүрүп турат. Honda Step Wagon, ушунда көрсөтөйүн. 2012, 11 200 доллар, Армениянын номеринде Honda Step Wagon. Ушундай көрүнүштө. Бул төртүнчү муундагы степ вагон. Монитор японский өзүнүкү бар. Бир зоналуу климатта, мультироль. Бул уже төртүнчү муундагылар, мына байкаганыңыздардай төрт эки каптал тең ачылат. Мына электро доводчикте парктрониктер дагы өчүрүп жандыруу, эко режимге которуу. 950 000. 950 000 сомго берип берем дейт. Мына мындай кылып коюп коелу эшегин кайтара. Мына ушундай Honda Step. Бүгүнкү бардык тартылган видеолорубузду көрүңүздөр. Сиздер көрүнүп калган форматта, темада бардыгын тарткан аракет жасадым. Машина KG каналына рекламалар үчүн байланыш жана WhatsApp номерлерибизди дагы айта кетейин. 701 118 118. Бардыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чын ден соолук. Эмдиги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.